Садыр Жапаровты Бурбуразия президенттері узатқан видео. Қырғыз Республикасының президентінің малымат қызматы Садыр Жапаровты Душанбеден Бурбуразия мамлекет башыларынан 5-ші консультативдік жолығушылсының қатышучылары узатқан видео таратты. Жолығушы Таджикстанның Бурбур қаласында өткен Жапаровтың сапары 5-ші бүгіні кечінде аяқтап Бішкекке қайтып келді. Өлкө башысын президенттер Эмомали Рахмон, Шавкат Мирзиёев, Сердар Берді Мухамедов, Касым Жомарт Токаев жана жолугушуга ардактуу конок катары чакырылган Азербайджандын жетекчиси Илхам Алиев узаткан. Мамлекет жетекчилери аралды сактоо эл аралык фондунун негиздөөчүлөрү катары өлкө башчылары кеңештин жыйынына катышуу үчүн чогулушкан. Булак Спутник кечи. Таджикстанда 5 президент мөмө жемиштердин арасында сейилдешти. Садыр Жапаров ага катышкан жок. Кечээ 14 сентябрда Таджикстандын президенти Эмомали Рахмон Бурбуразиядагы өлкө башчыларынын 5-ші консультативдик жолугушуусуна келген конокторго достук кечесин уюштурду. Иш-чарага Казакстандын, Түркмөнстандын, Өзбекстандын жана Азербайжандын президенттери катышты. Хабар маалымат каражаты жазгандай президенттер кечки сейилде учурунда мөмө жемиштердин көргөзмөсүнө күбө болушту. Хабардын маалыматы боюнча Садыр Жапаров президенттердин консультативдик жолугушуусу аяктагандан кийин Бишкекке кайткан, аны Таджикстандын премьер-министри Кохир Расулзада узаткан. Булак Баракелде. Орусияда Кыргызстан, Өзбекстан жана Таджикстандан баргандар массалык мушташканы айтылууда. Москванын жанындагы Красногор шаарында кыргыз, таджик жана өзбек жарандары катышкан массалык мушташ болгонун Маш Телеграм каналы кечээ 14 сентябрда жарыялады. ЖМК-лардын маалыматына караганда алардын баары иштешет жана мушташ курулуштун жанында болгон. 13 өзбек жараны, 5 кыргыз жараны менен 4 таджик жаранына кысым көрсөтө баштаган. Полиция өз убагында жетип барып, чогулгандарды тараткан. Аларды королордон кармоого туура келген деп жазат ЖМК-лар. Булак Селеп кечи. Үчүнчү кол кемдики. Интернетте китептин түзүүчүлөрүн издеген жаран көпчүлүктү күлдүрдү. Сүрөтү туура эмес басылган китептин кезектеги видеосу социалдык тармактарга тарады. Анда 3-чү класстын окуучулары үчүн даярдалган Дил азык китебинин ичиндеги сүрөттө 3-чү кол тууралуу кеп болот. Видеонун автору: китеп басыларда бир карап, текшерип койсо болот биле деген. Тагырагы бала менен чоңатанын сүрөтүндө 3-чү кол ашыкча тартылып калган. Аталган китеп Илим Пресс басмаканасында басылган. Булак Сереп кечи. Эме китеп чыгарган эме киши ким да? Мына. Урматтуу ушу китепти чыгарган чыгаруучулар. Түзүүчүлөр. Мына батмака неже бар экен, дагы ким бар экен айтор. Ушулар бар экен да. Китеп чыгарсыздар, молодец, жакшы. Жакшы чыгарсыздар, колдойм. Бирок деген жери бар. Мынан карасаңыздар. Мынан карап туруңуздар. Азыр чай ичип отурса, Абдрахман алып келди да. Мынаны карам. Мына чоң атанын бир колу. Чоң атанын экинчи колу. Но баланын колу. Бул баланын колу. Ошо мына 3-чү кол кимдики? Чоң эле. 3-чү кол кимдики бул? Кече бир китепти теске чыгарып койгон кезде да анан катас чыгарып эткен. Бул 3-чү кол кимдики? Түзүүчүлөрдүн колу. Түзүүчүлөрдүн колу. Ушул кичине мындай туура адашуу болот, бирок мынчалык деңгээлде болбойт да, бир аз туурлап койсоңуздар. Манас аэропорту өз эсебинен Канададан учак сатып алды. Президент Садыр Жапаровтун демилгеси менен Манас эл аралык аэропорту биринчи жолу өз эсебинен 2 учак сатып алуу келишимине кол койду. Бул туурасында аэропорттун маалымат кызматы кабарлады. Малым болгондой, Даш 8400 үлгүсүндөгү учакты алуу келишимине расмий кол коюу аземи 10 сентябрда Брюссельде De Havilland Aircraft of Canada өндүрүүчү компаниясы менен болду. Бул учактарды алуу Кыргызстандын жарандык авиациясынын өнүктүрүүнүн негизги кадамы болуп, ички каттам түйүндөрүн кеңейтүүгө жана өлкөнүн ичинде калкты авиациялык тейлөөнүн деңгээлин олуттуу жогорулатууга мүмкүндүк берет.
The Havilland Aircraft of Canada компаниясы эки учакты келерки жылдын май айында жеткирип берет. Бул мезгил аралыгында Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын эске алуу менен жана Кыргызстандын жарандык авиациясынын талаптарына ылайык аларды модификациялоо боюнча иштер жүргүзүлөт. Учактарды алуу менен Манас аэропорту социалдык көйгөйлөрдү чечүүгө багытталган. Алардын ичинен ички каттамдардагы авиабилеттердин жеткиликтүүлүгүнө жана басына байланыштуу маселелерге артыкчылык берилет. Булак Кактус кежи. Ташиев Баткендеги чыгарачыларга жаңы батирлердин ачкычын тапшырды. Баткендеги 2022 аскер бөлүгүндөгү жана колунду заставасындагы чыгарачыларга жаңы кызматтык үйлөр берилди. Батирлердин ачкычын УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев тапшырганын атайын кызматтын маалымат кызматынан билдиришти. Маалымдалгандай, чыгарачылардын турак жай комплекси 30 батирлүү болуп, турмуш тиричилик техникалары менен толук камсыздалган. Мынаскары балдар ойноочу аянтча жана башка бардык шарттар бар. Андан соң атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиев колунду чыгара заставасынын имаратынын абалын көрүп, аскерлердин жашоо шарты менен таанышты. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев өз сөзүндө аскер кызматкерлерине кам көрүү өлкө башчысы Садыр Жапаровдун тапшырмасына ылайык жүргүзүлүп жатканын белгиледи. Иш-чаранын жүрүшүндө өткөн жылы Тажикстандын куралдуу кол салуусунда курман болгон аскер кызматкерлери жана жай тургундар эскерилип, куран окутулду. Камчыбек Ташиевдин Баткен жергесиндеги иш сапары бүгүн да уланууда. Булак Супер кежи. Жалал Абад шаарында мотороллердин артына 2 жаш баланы салып бара жаткан айдоочунун видеосу тарады. Сот тармактын колдонуучусу Аскар Исабаевдин айтымында окуя 13 сентябрда негизги көчөлөрдүн бири болгон Байзаков проспектисинде болгон. Алгач Береке базары жактан көрдүм. Балдарга кооптуулук чараларын айттым, уккан деле жок. Темир жол өткөн жерден да катуу айда өттү. Мен балдарга кыжалат болдум. Кийин эстеп кетип, видеого тартып алдым, деди ал. Ал эми Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнөн аталган айдоочуга түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөнүн билдиришти. Булак Турмуш кежи. Алайдын Кабылан Көл айыл аймагындагы ички жолдор 14,14 миллион сомго оңдолуп жатат. Ош облустун Алай районундагы 2 айылда ички жолдор оңдолуп жатат. Бул тууралуу райондук администрациядан билдиришти. Маалыматка караганда Кабылан Көл айыл аймагындагы ички жолдорго асфальт төшөлөдү. Жол оңдоо иштерине мамлекет тарабынан 14,14 миллион сом акча каражаты бөлүнүп берилген. Учурда Кабылан Көл жана Күнгөй айылдарындагы 2 чакырым тилгеге асфальт төшөө иштери жүрүп жатат. Оңдоо иштерин Алай районунун номер 959 жол тейлөө ишканасы аткарып, учурда жумуштар аяктоо алдында турат. Андан сырткары аталган жол тейлөө мекемеси тарабынан айыл аймактагы ички чарбалык жолдор жана арыктар тазаланууда. Булак Турмуш кежи. Ырчы Жан Сабыров клип тартуу учурунда сүйүктүүсүнүн колун сурады. Серип медиа маалымат агенттиги анын продюсери менен байланышканыбызда окуяга ага да сюрприз болгонун айтты. Кыздын аты Милана, кыякчы. Улуттук консерваторияда 2-нчи курста окуйт. Мага да күтүүсүз болду. Экөөнүн мамилеси тууралуу мен билчү эмесмин, деди ал. Ал эми ырчы социалдык тармактагы баракчасына жүктөгөн видеодон сүйүктүүсүнүн колун клип учурунда сураганын көрүүгө болот. Булак Серип кежи. Ош облустун Карасоо районунда өспүрүм түн рейди өтүп жатат. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда иш-чара Карасоо районунун аймагында балдар арасында укук бузуулардын кылмыштуулуктун алдын алуу, ата-энесинин же мыйзамдуу өкүлүнүн коштоосу жүргөн өспүрүмдөрдү жана аларга тыюу салынган же чектелген жайларда коомго сыйбаган жүрүм турумдарынын себептеринин аныктоо максатында уюштурулду. Рейдке социалдык коргоо бөлүмүнүн кызматкерлери, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, мугалимдер жана райондук ички иштер башкармалыгынын балдар иштери боюнча инспекциясынын инспекторлору катышууда. Булак Турмуш кежи. Казакстанда дүйнөнүн саналуу гана өлкөлөрүндө бар тоголук таштар талкаланып жатат. Казакстандын Маңгыстау аймагындагы Торуш өрөнүндө өзгөчө тоголук таштар талап тонуучулар тарабынан тонолуп талкаланууда. Бул тууралуу Тенгер Ньюс Казакстан жазды. Маалыматта мындай өзгөчө табигый шаарлар дүйнөнүн саналуу гана өлкөлөрүндө бар деп жазылат.
тилекке каршы торуш өрөнүндөгү өзгөчө шарлар сыяктуу жаратылыш кооздуктарына кайдыгер мамиле жасалгандыктан аларды мародерлор талкалап уурдап кетишет. Кээ бир кафе ресторандардын ээлери колунда бар жарандар бул таштарды короолоруна кооздук катары колдонушат деген депутат Бекбол Орунбасаров булак себеп кечи. Казакстанда айылдагы мугалимдер интернет издеп жол боюнда отурууга аргасыз болушууда. Түркістан облысынын Казыгурт районуна караштуу Аккум айылы кооз пейзажы жана начар интернет менен белгилүү. Уюлдук телефондон үзгүлтүксүз чалуу үчүн жергиликтүү тургундар тоого чыгышы керек. Байланыш жана интернеттин жоктугунан айыл мектептеринин мугалимдери эң көп жабыр тартышууда. Мугалимдер күн сайын электрондук журналдарды толтурушу керек. Ал эми мектеп окуучулары информатиканы теориялык жактан гана окууга аргасыз. Кенинирээк Тенгер Ньюс Казакстан айтып берди. Ошол эле учурда мектептин өзүндө интернет бар. Бирок айына 10 гигабайт гана бөлүнөт. Бул жетишсиз. Ал айдын алгачкы 3 күнүндө эле бүтүп калат. Интернет ылдамдыгы жөнүндө сөз жок. Мектеп директорунун көрсөтмөсүнөн кийин мугалимдер интернет издеп жолго чыгышат. Мугалимдер моюнга алышкандай, алар 2 жылдан ашык убакыттан бери ушундай жол менен иштеп келишет. Жолдун жээгинде туруп, ноутбук менен куралданган мугалимдер электрондук журналдарды толтурушат. Кээде тааныштар иштеген кафеге барабыз, бирок ал жерде спирт ичимдиктерин ичип, эл ызычуу болот. Биз буршта отуруп алып жумуш жасайбыз. Ар бир квартал сайын отчет берип турабыз. Кээде түнгө чейин иштеп калабыз, дейт башталгыч класстын мугалими. Аткаминелер айылда байланыш болот деп убада беришүүдө. Алар базалык станция туура эмес орнотулганын айтып, линияны узартууну көздөп жатышат. Так датасы белгисиз. Булак себеп кечи.